Кыргызстандын мурунку президенти Алмазбек Атамбаев бостандыкка чыкты. Бишкектин Первомайский аудандык соту оган эм алуу үчүн чет элге чыгууга да уруксат берди. Социал-демократтар партиясынын төрагасы Темирлан Султанбековдун сөзүнчө, Атамбаевга 2 маңыздуу ота жасалмак. Сот коллегиясы жогорку соттун Атамбаевга чыгарган 2 каулусунун күчүн жойган. Я не участвовал же, вы знаете, меня сажали без меня. Поэтому я и принципиально не участвовал в этих судах. Айта кетейик, саясаткер Кыргызстанды 2011-17 жылдары башкарган. Германия Украинага жиберүү үчүн Гепард зениттик каруу чыгаратын өндүрүштү кайта ишке кошот. Бул жөнүндө элдин коргоонуу министри Борис Писториус кабарлат. НАТОга мүчө элдердин коргоонуу министрлери Брюсселде бас кошуп, Украинага көмөк жайын талкуулап жатır. Путиндин келисимге дайындыгы байкалмайды. Керсинче, согушка камданып жатır. Сондуктан НАТО одактастарынын Украинага көбүрөөк көмөктөшкөнү маңызды. Мәскеу НАТО күн сайын Ресейге жау экенин көрсөтүп, Украинадагы кактышка араласып жатır деп мәлимдеди. Киев пен Батыстын устанымы боюнча заманауи әскери техника Ресей баскынчылыгынан корганууда шешүүчү рөл аткарат. Акшта Мичиган мемлекеттик университети ғимаратында атыс болуп, 3 адам каза тапты. Ауыр жараланган 5 адам ауруканага түштү. 43 жаштагы күдүктү полиция менен бир нече саат карсыласып, акыры өзүн өзү аткан. Күдүк бар, 43 жаштагы бул адамдын Мичиган университети менен эч кандай байланышы болмаганын билебиз. Ол студент де, окутуучу да, кызматкер да эмес. Бүгүнкү аракетти жасоо үчүн кампуска не себепти келгенин түшүнө алмадык. Биздин тергөөдүн бир бөлүгү осу. Жаңы Зеландияда аба ырайы бузулуп, бийлик 4-жү жагдай жарыялоого мажбур болду. Габриэль циклону күчөйүп, мухитта толкун көтөрүлүп, элди мекендерди суу басты. Уялуу байланыш кызматы иштен чыккан, кээ бир калалар менен катынас үзүлгөн, жүздөгөн миң адам жарыксыз калды. Бул Жаңы Зеландиялыктар үчүн ауыр түн болду. Әсіресе солтүстік аралдың солтүстік бөлігі. Жұрттың үрейін алған жағдайды мойындап түсініп тұрмын. Көп отбасы басқа жаққа қашты, үйлерді су басты. Ел бойынша шығын шаш етектен. Дауыл солтүстік аралды жағалап, оңтүстік шығысқа қарай қозғалмақ. Бийлік жағалау маңындағы тұрғындарды эвакуациялап, жұртты үйін тастап кетуге үндеп жатыр. Бұл Жаңа Зеландия тарихындағы төтенше жағдай жарияланған үшінші оқиға. Манас Қайыртайұлы, Айжан Абдрахманова, Азат Ньюс.